Жумгалык районуна бардык. Кара Кеченин оозуна, азыр деле Кара Кече деген көмүр чогулуп, ошол жерден камыш чаптык малга. Бактыбек Мамытов диктор, ал бизден 3 жаш улуу, ал бригадир болуп калды. Мени завхоз кылып дайындап койду. Мен студенттерге нан ташыйм, эт ташыйм, кат ташыйм, ушундай да, завхоз болуп калдым. Анан кийин баргандан кийин Кошчобек Акматов сүйлөдү. Анан баягы Кошчобекти мен тааныйм, ал киши мени тааныбайт. Анан кийин согушто балдарым айланайын, балдарым, жакшы жүргүлө, жакшы окугула, ата энеңер силер арам болсун деп, үйүнө каткан нампанын берип, акыркы сүйгө тыйынын берип, сени окутуп атып, окутуп атып, жакшылап ата энеңе сыйлап, жакшылап окугула, айланайындар деп ушинтип атып, түшүр, арак ичпегиле, тамеки чекпегиле, тигиндей мындай деп. Анан кийин секин анан Кошчобек чогулушуп бүтүп, анан кийин Кошчобек нарыраак барып туруп кой, ушу Кошчобек сүрөшүп коеюнчу деп, мен секин айланайын баасына: «Ассалому алейкум, тайке», — дедим. Ого отурсак, тайке дешет да. Какылай, кайдан болосуң? Бир эй, тенти деп башкарманы чакырды. Тенти чуркап келди. Могу жигит кечинде үйгө түшсө калат деди. Кетермен мугалимдер башкарып чычып койбоду шымына. Ой, аке, сиз бир аз культура.